Урматтуу Бишкек кабар каналынын көрүүчүлөрү, Карыдан биз япошкаларды көрсөтүүнүн 2-чи бөлүгүн көрсөтүүнү улантабыз. Бүгүн 5-июль 2020 жыл вторник Бишкек Рио Муна базары. Карыдан эле көрсөтүүнү улантабыз. Биз менен чогулуңуздар, аягына чейин көрүңүздөр. Лайк басыңыздар, суроолор болсо комментарий калтырып. Мына биринчи Honda Accord жакшы болду экен. Жылы 2003, 2004. Баасы долларга эсептегенде 5-8 сурап жатыр. Номери 0702 13 97 24. Toyota Wish жылы 2004, объем 1.8, пробег 210 000 км жүргөн, баасы 5-8 сурап жатыр. Номери 704 75 10 30 деген номерге чалыңыздар дагы, сүйлөшкөңүздөр баасына. Баасы 5.5 түшүп беребиз. Баасы 5.5 түшүп беребиз деп автоунун ээси. Номерге чалып сүйлөшкөңүздөр. Honda Fit жылы 2003, 1.3 вариатор, баасы 4.3, номери 0777 28 43 84. Бирде объемде Honda Stream жылы 2003. Басы 4.5 сурап жатыр. Номери 508 60 00 10 деген номерге чалыңыздар. Канча болот эми соң аралаштырганда? Токотор канча болот? Соң аралаштырганда 320 болот. 320 болушу. Болушу 320 000 сом. Honda Stream. Honda Step Patspada boz түстө, жылы 2003, 2 объем автомат, газ, бензин. Спринтерге. Кайсы грузовойго, пассажирге? Макси такой. Максиге, грузовой максиге варианттар бар экен. Негизги өзүнүн айтылыш баасы 6-8 сурап жатыр. Мына жерде 2 номер бар. Жакшы кылып жазбаңыздар. Мына жерге жазып дагы коюптур, спринтерге алмашабыз деп. Эми бул өзүнүн айтылыш баасы болушу канча болот эми? Болуш баасы налич акча болсо 6.5. 6.5. Налич акча болсо 6.5 болушу дейт. Мындай титаниска да. Артынан дагы көрүп коелу, үстүндө да жакшы. Багажниктер дагы коюлган. Газ, бензин. Toyota Ipsum жылы 2003, объем 2.4. Баасы 5000 доллар дейт. Номери 703 23 45 32 деген номерде турат. Азыр эси ичинде отурган учур экен, салам экен. Канча алат экен болушу? Болушу 4800. 4800. 4800 доллар болот дейт. Комментарийде силер Honda Fit'тен Levy ролун сурагандар көп болду. Мына жерде базарга чыгыптыр. Көк түстө, жылы 2007, объем 1.5 автомат, баасы 5000 доллар. Номери 770 23 64 91. Toyota Wish жылы 2003, объем 1.8. Басы 5-7, номери 0770-77-72 деген номерде турат.
Bu yerde Ақтөсте Honda Fit avtomobili сурушуну сатылат деп жыл 2004 объем 1.3 автомат басы 43 сурап жатыр. Номери 704 22 64 57 деген номерде турат. Ошол номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сурушуну деп басы. Бул жерде дагы бир көк түстө Honda Fit автоунаасы сурушуну сатылат деп жыл 2003 объем 1.5 вариатор басы 4.6 сурушуну номери. Дагы бир Toyota East автоунаасын көрсөтөбүз. Жылы 2003, объем 1.3. Азыр ээси жанып турган учурда канча болот? Сомун эсептегенде канча болот? Болушу. 4400 доллар менен эле кыла алды. Доллар менен. 4400 доллар. Болушу. Болушу. Номери мына жерде турат. Жазып алыңыздар. 707 85 43 17 деген номерде турат. Monitorun задний камерасы бар экен. Мына жерде артынан да көрүнүп турат. Задний камера. Toyota Wish. Мына жерде жакшы болду экен достор. Жылы 2003, объем 1.8, баасы 5.5. Мына жерде номери турат. 0530 30 60. Күбөлөрдүн айтуусу боюнча азыр ээси жок экен, бирок жанындагы сатуучулардан сурасам болушуну 4.8ге берем деп айтты дейт. Номер артында задний камерасы бар. Chevrolet Aveo автоунаасы достор, бул жерде сурушуну сатылат дейт, сатыш керек дейт. Азыр автоунанын ээси менен толук түрдө маалыматты алып билип бергенге аракет кылабыз. Жылы кайсы бекен? 2008 жылы. 2008 объем 1.4 климат контроль. Коробка механика. Коробка механика. Германиядан келген. 4000 болсо берет элек. 4000 болсо бересиз. Кайсы номерге чалыш керек клиенттер? 707. Ай жок. 700 менен. 90 90 96. 90 90 96 деген номерге чалыңыздар. Toyota Alion, жылы 2003, объем 1.8 автомат, пробег оригинал деп жазып тур, айтылыш басы 5.8 деп жазып койуптун мына жерге. Номери 0700 90 90 96. Кара түстө Honda Inspire. Жакшы болду. Жылы 2003, объем 3, салон кожа. Сыртынан караганда жакшы экен. Дөңгөлөктөрү кышкы. Басы болсо 6.5 сурап жатыр. Номери 705 03 28 10 деген номерге чалсаңыздар болот. Мына жерде достор, жакшы абалда Honda Stream автоунаасы базарга чыктыр. Мындай өзгөчө титан дискада кышкы дөңгөлөктөр менен жылы 2002, 2 объем автомат, 240 пробег, басы 4.4 сурап жатыр. Номери 703 18 99 70 деген номерде турат. Салону дагы кожа экен. Honda Fit дагы бир жакшы абалда. Жылы 2003,
Ambiyon 1.5. 1.5 de izlegendir köp bolu kerek. Bas kanday boldu? 4700 sülöşöy salabız degen. 4700 aytılış bası kelişimli türde sülöşöyüz de. Мына жерде номери бар 709 79 57 49 деген номерде турат. Чалып сүйлөшмөңүздөр. Состояниесы кандай болот? Состояниесы жакшы, камера, задний вид бар, шифтроникасы полностью иштейт. Орун жайында. Соңгу эсеп дегенде кандай болот эми болушу? Келишимдүү түрдө экен да? Келишимдүү түрдө дейт.